Жалал Абад облусунун Базар-Коргон районунун Талды-Булак айыл аймагына караштуу Жоробай Канашев атындагы №32-орто мектебинин сегизинчи классынын окуучусу Жолчиева Эленура. Даярдаган Жолчиева Эленура, мугалим Тилегенова Жыргал. Бүгүн 23-сентябрь, Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил күнү. Мындан туура 31 жыл мурун, тагыраак айтканда, 1989-жылы 23-сентябрда кыргыз тили мамлекеттик тил деген статуска ээ болуп, ошондон бери бул күн өлкөбүздө тил майрамы катары белгиленип келет. Андыктан баардык мекендештеримди бүгүнкү улуу майрамы менен чын дилимден куттуктап кетмекчимин. Кыргыз тили — кылымдарды баскан тил, кыргыз тили — көркөм дүйнө, дастан тил, кыргыз тили — бабам Манас жашаган мезгилдеги зор тарыхты каткан тил. Эне тилди Эчен акын ырдады, эргип көккө ырларынын ыргагы. Эне тилди Эчен акын мактады, мактоо менен эне сүтүн актады. Эне тилим — менин акыл мурасым, эне тилим — күчүм, акыл кубанычым, эне тилим каным менен жаралган, эне тилим — дилим, менин кубанычым. Менин тилим эзелтеден улуу тил, улуулугун, сулуулугун тыңдап бил. Улуу тилди бурмалабай урматтап, ушул тилде эркин сүйлөп, ырдап жүр.